إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم Ибрагим Кадыров аттестациядан өтүү үчүн атайын Баткен областынан келген. Ал Лейлек районундагы медреселердин биринде балдарга диний билим берип келгенине 20 жыл болуп калды. Бүгүн башталган аттестациялык комиссия мугалимдин диний жана светтик жактан билимин, ошондой эле Куранды кырак окушун текшерди. Биринчилерден болуп кирген мугалим светтик жактан суроолордон бир аз аксаган болбосо, диний жаатта жакшы жооп берди дешет адистер. Дин аралашкан ба, аралашпаган ба? Диний уюмдар мамлекеттик немелерге арык саясатка аралашпайт да. Алар мамлекет кайсы учурда аралашат? Ийгишет. Мамлекет диний уюмдар эгер ошо мамлекеттин мыйзамдарын бузган үчүн. Диний сабаты жакшы болгон менен медреселерде сабак берген мугалимдердин жарымына аттестацияга кирүүгө уруксат берилген эмес. Башкача айтканда 400-дөй мугалим болсо, алардын 200-ү гана аттестация тапшыра алышат. Анткени көпчүлүгүнүн светтик билими жок болуп чыккан. Ал эми мындай жайларды жетектеген 72 башчынын 59-нун светтик жогорку билими жок болгондуктан аттестацияга киргизилбейт деп чечим кабыл алынган. Бул медресе жетекчилеринин 92% түзөт. Ошон үчүн бизде бүткөн балдар экинчи билим алам десе, алар баягы аттестаттын негизинде гана тапшырыш керек да, орту алып. Анан башка мына светтик вуздарды бүткөндөр экинчи билим алам десе, алар 2,5 жылда окуп атат да. Ушундай жеңилдиктер болуп атат. Эгер ошондой лицензия алган болсок, азыркыдай көптөгөн казылар же мүдүрлөр кулап калмак эмес да. Эскерте кетсек, өткөн жылы мечиттердеги имамдар менен казылардын билим деңгээли текшерилген. Анда 1300'нин ичинен 800'дөй аттестациядан өтпөй калган. Бирок аларга дагы 1 жылга уруксат берилип, кайра сынак тапшыруу мүмкүнчүлүгү берилген. Көбүнчө казылардын светтик билими жок болгонуна байланыштуу, аларды биз убактылуу ошо ордуна кармап турабыз. Себеп деген алардын ордуна башка ошо талапка жооп берген светтик билимге, жогорку диний билимге жооп берген ошо биздин талапкерлердин жок болгондугуна байланыштуу болду. Себеп дегенде бул ошо мен айтат элем, ошо биздин диний билим берүү системасынын бир чабалдыгы ошо жетишпегендиги болду да. Анан светский билимден сыра 1-2 күндө окушпайт да, ал үчүн 5 жыл окуш керек да, мисалга чейинби. Анан 5 жыл окуп бүткөнчө биз күтүп отура элек беле аларды. Бул азыркы диний окуу жайлардын чыныгы абалын көрсөтүп койду дешет серепчилер. Алар мындай жагдай күтүлүп жаткандыгын айтышууда. Анткени эгемендүүлүктү алгандан бери өкмөт диний саясатты жүргүзбөй акыркы 2 жылда гана тармакты реформалоо аракеттери жүрүп жатат. Өтпөй калып атат себебин тиги дин окуткан жагында бирде стандарттар жок болуп атпайбы? Окуу стандарттары жок, окуу стандарттары бекилген эмес. Кайсы программада окуп атат бул белгисиз болуп атпайбы? Кайдагы эле өздөрү алып эле өзүнө эметсе эле ошонун баарын окутуп атат да. Бул окуу жайда, дин окуу жайда эч кандай контроль болбой калды. Көчөдөн келип эле мен имамын деп эле балдардын баштарын, элдин башын ачытып атпайбы? Мындай олуттуу реформалардан кийин муфтият диний билим берүү жаатындагы кемчиликтерди кантип жоюуну карап жатканын билдирди. Маалыматтар боюнча эми медресе жетекчилеринин ичинен аттестацияга кирбей калгандардын ордуна жаңы мүдүр дайындалат экен. Ал эми сынакка кирбей калган мугалимдер болсо балдарды окутуу укугунан ажырады. Эгер ишине кайтып келүүнү кааласа, билим алып келерки жылы аттестацияга кирүүгө мүмкүнчүлүк берилери белгиленүүдө. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС.